Эй, көзүңө карабайсыңбы? Өзүң көзүңө карабайсыңбы? Мен көзүмө карап басамын. Менимче, андай эмес. Бул көз айнекти тагып, анан көзүңө карап жүр. Мага көз айнек кереги жок, мен көзүмө карап басам. Мүмкүн, бул сага жардам берет, көзүңө карап басканы. Размери туура келдиби? Бул мага кереги жок. Сен көзүңө карап басышың керек. Мүмкүн, телескоп сага жардам берет. Өзүң көзүңө карап бас. Мүмкүн, бул ит сага жардам берет. Мен көзүмө карап эле басам. Мынакей, баары бүттү. Эми сенин зрение ң 100% жакшы. Вау, сонун көрүп калдым. Эми болсо көзүмө карап басам. Рахмат. Кандайсың, доске? Оу, шайтандыкы, бул эмне? Оу, кечир, туалеттен чыктым эле, азыр гана колумду жуудум. Ооба, байкадым. Эмне жаңылыктар? Эй, койбойсуңбу, доске? Оу, азыр гана колумду жуудум эле. Ооба, көрдүм. Бир күнү жолукпайлыбы? Кел, номеримди жазам, мынакей. Сен менин телефонумду бузуп койдуң. Ооба, колумду азыр эле жуудум эле. Мага баары бир, сен телефонумду төлөшүң керек. Макул. Бул сенин чөнтөгүңдө беле? Неге суу болуп калган? Азыр гана чөнтөгүмдү жуудум эле. Кереги жок. Макул, рахмат, апа. Токто, эшик суук, курткаңды кийип ал. О, жок, мен имараттын ичинде болом, кереги жок. Макул, апа. Токто, эшик суук, одеялды алып ал. Жок, мага одеял кереги жок, мен кете берейин. Макул, апа. Токто, эшик суук, обогревательди алып ал. Мага обогревательдин кереги жок, макулбу? Мен кеттим. Токто, эшик суук, отун алып ал. Мен от жакпайм, отундун мага кереги жок, мен кеттим. Сен үшүп калдың, мынаны ичип ал. Жок, мен аны ичпейм.